Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 сентябрь 2025 жыл, Бишкек шаары алдыда обменка жана банктарды көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып туруңуздар. Саат эртең мененки 10, туугандар. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз, достор. Мынакей, өйдө карап турган бармакчаны басып, каналга катталып көрсөңүздөр, ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар, достор. Туугандар, инвест акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1 05 жарым тыйын. Көрүңүздөр. Союз ЛТД, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.05 тыйын, сатуу 1.06 тыйын. Туугандар, рубль аябай түшүп баратат, кечегиден дагы бүгүн төмөн. Тенге 0.16, 1 лира 2 сом, сум бул жерде 0.006. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1.05 тыйын, сатуу 1.08 тыйын. Стрим, туугандар, бул жагынан көрсөтөлү, күнгө чагылышып атат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.055, 1.05 жарым тыйын, туугандар. Тенге 0.16 2, фунт 115 сом, юань 12 сом 60 тыйын. Бостон акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1.05 тыйын, сатуу 1.06 тыйын. Казак теңгеси 0.16 2, кытай юани 12 сом 20 тыйын, түрк лирасы 1.90. Туугандар, Эко Исламик банк. Эко Исламик банкта 1 АКШ доллары 87 сом 40 тыйын, мына 1 евро 102 сом, 1 рубль 1.05 жарым тыйын, тенге 0.15 тыйын.